ош шаарынын вице мэри эмиль шадыханов казияттын өкүлдөрү мечит имамдары менен жолугуп коронавируска каршы эмдөө зарылдыгы жөнүндө түшүндүрүү иштерин жүргүздү жолугушуунун жүрүшүндө жамааттык иммунитетке жетүүгө көбүрөөк басым жасалды мечиттерде убактылуу эмдөө пунктарын ачып кабылоочуларды эмдөө тууралуу да сүйлөшүлдү ушул тапта мечиттерде 300дөн ашык адам эмделди ошондой эле билим берүү мекемелеринин кызматкерлерине да түшүндүрүү иштери болду белгилей кетсек ошто 81 мечит медресе жана 11 бир диний Elim beri üçün bekemi var.